Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Факт. COVID-19 инфекциясы климаты ысык жана нымдуу райондордо да жугат. Азыркы учурга алынган маалыматтарга ылайык, COVID-19 илдети климаты ысык, нымдуу райондордо да жугат. Эгерде COVID-19 илдети катталган райондо жашасаңыз же аталган районго бара турган болсоңуз, климаттык шартына карабастан коргонуу чараларын көрүңүз. Колду тынымсыз жууп туруу COVID-19 илдетинен коргонуунун эң натыйжалуу ыкмасы болуп эсептелет. Мындай чара колго топтолгон вирустарды жок кылып, колуңузду көзүңүзгө, оозуңузга жана мурдуңузга тийгизгенде, ооруну жуктуруп алуу коркунучунун алдын алат. COVID-19 илдетин токтотобуз.